Жаңы эле тамак жасап койдум, кирди жууп койдум, корону шыпырып койдум, гүлдөргө суу куйдум, койлорго болсо чөптү салып койдум, баары жайлап койдум, буюрса. Эмне, анын баарын айтып атасың? Эмне болду? Тиги кино көрүп келе жатканбыз, досторум баары чогулуп, эркектер. Эмне болгон кино экен, эй? «Бабник жана подкаблучник» деген кино болот экен. Канчасында? 12-декабрдан баштап. Ошого барып келе жаткам. Ким менен дейсиң? Достор, эркектер жалаң. А эмне, аялдар менен барса болбойт бекен аяка? Жок, болот эми, просто биз эркектер эле баралы деп атканбыз. Короче, мен да барам, уктуңбу? Макул. Канчасында барабыз? Декабрдын 12синен баштап. Болду. Макул. Эй, эмне характериңди көрсөтүп баратасың? Баары бир барам мен. Макул деп атпаймынбы. И досторуңа айтып кой заранее, аялым да керек деп. Бабник жана подкаблучник.